Бишкектин Фучик көчөсүндө жайгашкан биринчи үй бүлөлүк ооруканада бейтаптар адаттагыдан көп. Алардын ар бири бери дегенде эле 1 саат убакыттан бери кезек күтүп турууга аргасыз. Анткени дарыгерлер жумуш ордунда жок. Баары мурунку башчы Мурат Жумабековдун кызматына кайра кайтып келишине каршылыктарын билдиришип, нааразычылык акциясына чыгышкан. 2016 жылы жумуштан кеткен Мурат Жумабековду жогорку сот кайра жумуш ордуна кайтып барсын деген чечим чыгарган. Что делается? Вот я и хочу увидеть. Изучу түшкөн дарыгерлердин айтымында Жумабеков ооруканада 5 жыл кызмат аткарган. Мурдагы башчы кызматкерлерди негизсиз жумуштан кетирип, ордуна тажрыйбасыз дарыгерлерди алып келип, кадрдык саясатты каалагандай калчыган. Андан тышкары ал башкарып турган 5 жыл ичинде оорукананын социалдык фондко болгон карызы 2 миллиондон ашкан. Дарыгерлердин пенсияга кетчү акчаларын Жумабеков өзү каалагандай коротуп жүргөн. Анын айынан жарытпаган айлык маяна көбөйгөндүн ордуна азайып кеткен. Жумабеков жумуштан 2016 жылы жумуш убактысында өзүнүн туулган күнүн белгилеп, кызматкерлерди официант, оорукананы тойкана кылгандыгы үчүн жумуштан айдалган дейт дарыгерлер. 5 жылдын ичинде 11-чи жылдан баштап 16-чы жылга чейин включительно биздин оказывается соцфондко болгон карызыбыз 2,851,000 сом экен. То есть пенсионный фондко кеткен акчалардын баары которулбай ушул киши жок кылып жүргөн. Мурунку бухгалтер Жукеш кызы Кундуз. Фактынын баары бар. Бул кагаздын баарынын баарына көз жумду кылып атканын бар. Биз деген муну ойлоп тапкан жокпуз да. Андан тышкары налоговый отчисленияга 3,800,000 карыз экенбиз. Бул деген бюджетный акча 5 жылдын аралыгында ушул кишинин убагында болуп атат. 5 жылдын ичинде главный бухгалтер Кундуз Жукеш кызы Кундуз деген 2 жолу Турцияга каттап, ал убакта бүт бары фактически документально подтвержденный. Бюджетин биздин акчаны банктагы акчаны Турцияга перечислять этип өздөрү акча колдонуп жүрүшкөн. Анын баары факт менен бар. Бизде деген ушу бюджетниктер бар, 6,000-7,000 алып жашашат. Баары эле жыргап кеткен киши жок. Жакшы дагы үй бүлөдө 2 киши иштеп эптеп оокат кылса. Бизде бул жерде мать одиночкалар бар. Өзүнүн балдарын көтөргөнгө. Ушул жерден конференциядан отуруп алып Турциядан мага мен коттедж алдым, неберемдин батынкеси 3,000 экен деп ушул конференция, врачебный конференцияда айтып отурчу. Биз аны унуткан жокпуз. Анан эми ушундай башаламандыкка жол бергенине биз аябай нааразыбыз. В других поликлиниках заработок хороший очень. Что санитарки получают? Врачи и медсестры получают хорошую зарплату. В других поликлиниках, в наших, хорошие сотрудники. Все профессионалы своего дела, а получают копейки. 1 сааттан ашык ызычуу салган дарыгерлер мурдагы башчы кайра кайтып келсе иш таштайбыз деп да чыгышты. Бирок Жумабеков ага жеткирбей эле өз каалоосу менен жумуштан кетүү тууралуу арызын жазып берди. Мурат Жумабеков ак халатчандардын айткан сөздөрү чындыкка дал келбегенин, эгер мыйзам бузуулар болсо бир гана сот чечээрин айтты. Бирок жумуштан кетүү тууралуу арызды эмне себептен жазганын айтуудан баш тартты. Абакенин жанагы врачтар жазып алган 5 миллиондогон акчаларды жок, 5 миллион деген 2 миллиондон ашык. 2 миллион деген сөздүн тиги кантип чөнтөгү салып аласыздар? Сала албайсыздар да. Бул соцфондко. Жок, мындай да. Жок. 2005 жылдан бери 2,5 акчаларды уурдап Туркияда барып эс алып деген. Эми утурсаңыздар, эми утурсаңыздар, акча бөлүнгөн акчаны деген, бөлүнгөн акчаны деген, ал деген соцфондко бөлүнгөн акчаны деген духту ишинин 5-жылдан бери эле шлейф болуп, задолженность болуп келатат да. Анын четинен кутулуп келатканбыз. Биз аны деген 2015 жылдагы арыз тиги жазып ошолорго кайрылганбыз. Анан мага чейинки жанагы мага чейинки Шакиров деген 2 ай төлөбө калса 1,150,000 сом ай сайын болуп калат да биздики соцфонд сыяктуу бияк бирин. 2 ай төлөбөсө эле 2,000,000 чыгып калбайбы? Мен эми Минздравка дагы таарынбайм, каршым жок. Эсе ушундой боло турган мыйзам чегинде боло турган болсо, бүт баары мыйзам чегинде эле болуш керек, туурабы? Анан кийин доказать этип айтылып, анан жөн эле коллективти ушул жерди мен оңдодум эле да, ушул жерди ушул оңдоп могу жерден баштап, забордон баштап, ушу ичинин ремонт, бүт видеокамера, видеонаблюдение, ушуларга мебель 5 жылдын ичинде ушу баягы жакшы нерсе кылгандын баары бат эле унутулуп калат деген сөз да. Эмне себептен?
Эми бирле пример да, бирле пример. Ушу келип кеткен убакытка биз чип койдурганбыз. Кайсы убакта келет, кайсы убакта келет деген. Ошондон баштап эле баягы элге жакпайт да мындай. Кайсы убакта келдиң, кайсы убакта кеттиң деген бир. Мен ойлойм ушул деп. Анан бир определённый эле кишибиз бар бияктачы, элдин баарын будоражить этип аткан Даниярова деген биз жана профсоюз болуп, өзүнчө профсоюз болуп туруп алган бир. Мен ойлойм, баары эле бир мыйзам чегинде эле болуп эле ушулар өркүндөп өзүп, ушул Ленин районунун эң чоң район ушул элибизге бир жакшы маанай менен бир жакшы бир колдоп ушуларды бир иштеп берсе деген эле оюм да, өзүмдүн оюм да.